Мен суроом акыйкатчы айым сизге да. Дүйнөдө 20-дан ашык өлкөдө биздин миңдеген жарандарыбыз түрмөдө отурат да. Ошолор боюнча маалымат бересизби? Ушул күндө акыбалдар кандай болуп атат, эмне болуп атат? Эң көп өзүңүз билесиз, Россия Федерациясы менен Кытайда бизде түрмөдө отургандар. Кытайда 50 граммдан ашык мыйзамсыз ташылган заттарды менен өлүм жазасына тартылат. Кытайда бизде миңге чейин жарандарыбыз ушундой түрмөдө отурат. Алардын укуктары кандай болуп жатат? Сизге кайрылыштыбы? Жана ошондой эле Россия боюнча. Презентацияда да айтылып кетти. Чет мамлекеттердин пенитенциардык мекемелеринде азыркы учурда Кытай боюнча жок экен да, ошон үчүн айттым. 1600'дөн ашык жараныбыз камакта. Алардын негизги саны Орус Федерациясында 1400'дөн ашыгы, Казакстан Республикасында 100'дөн ашык. Биз өзүңөр билесиңер, биздин жарандарыбыз соттолгондон кийин, өкүм чыккандан кийин экстрадициясы гана мүмкүнчүлүк бар. Экстрадициясына башкы прокуратура менен биргиликте, жогорку сот менен биргиликте жардам беребиз. Өкүм чыгып соттолгон адамдар боюнча. Урматтуу депутат, урматтуу Айбек Жапарович, мен сизге айтып коеюн, маалымат үчүн акыйкатчынын функционалдык ишмердүүлүгүнө макамдарына кирбейт. Тышта биздин жарандарды коргоо бул Тышкы иштер министрлигинин маалымат бар да. Маалыматта биз өкмөт тарабынан Тышкы иштер министрлиги аркылуу тапшыралык сизге. Анда сизге суроо да. Эдил мырза, жооп бериңизчи. Россияда биздин миңден ашык түрмөдө отурган жарандарыбыз бар. Ошолор ушул жакка келип которуу боюнча көптөгөн бизге кайрылган жарандарыбыз бар да. Ошолор боюнча не иш алып бардыңыздар? Бирөөнү айтып бере аласызбы? Бирөөнү которгонуңузду айтып бере аласызбы сиз? Бир жаранды котордуңузбу сиз? Аракет кылдыңызбы? Жеке, сизге да кайрылгандар болсо керек. Бизге жүздөгөн адамдар кайрылат. Инибиз камалып кетти, ушуну которуп бериңиздер, же болсо эжебиз камалып кетти, же тууганыбыз, же бөлөбүз камалып кетти деп. Ошол боюнча бирөөнү айтып бериңизчи. Айта албайсыз, билбейсиз. Мен ошол үчүн акыйкатчаны сурап атам. Сиз мага комментарий берип жөн отуруңуз. Мен маалымат сурап атам. Урматтуу акыйкатчы, мен Кытайда камалган боюнча сизден маалымат сурап атам. Жана ошондой эле Россияда биздин камалып кеткен жарандарыбыз канча жаранды бул жака котордуңуздар? Прокуратура менен иштештиңиздерби ушунга чейин? Айта берейин? Айта бериңиз. Рахмат, Айбек Жапарович. Бул көйгөй боюнча Эдил Жолдубаевич айтып кетти. Биз сыртта жүргөн мигранттарыбыз менен бир аз макамыбыз чаканыраак. Албетте биздин кыргыз жараны болгондон кийин анын укуктарын коргоого биз барабыз. Иш аракеттерибиз боюнча, конкреттүү иш аракеттерибиз боюнча айтып кеттим. Ошол эле эмгек укуктары, камакта мыйзамсыз көп убакытта жаткандыгы боюнча мына жакында эле бизге Украинада бир камакта жаткан балабыз бар экен. Тергөө иштери создуруп кылгандан туугандар келип жолуккан. Жакында эле элчи менен жолугушуп, аны да бердик. Украинанын айкачысына да кат жолдогонбуз. Албетте бул биздин каттарыбыз сураныч катары кетет. Андан кийин азыркы учурда мынакей 2021 баяндамабызды карасаңыз, 92 барагында Россия Федерациясында 1012 соттолгондор уже өкүмдөр чыгып соттолгондор 1012. Кытайда 12 адам деп жүрөт. Расмий маалымат бул. Анан албетте Эдил Жолдубаевич айтып кеткенде, биз аларды камактан чыгарып кеткенге же кандайдыр бир мүмкүнчүлүгүбүз жок. Аны биз прокуратура менен, жогорку сот менен биргиликте алып барабыз, экстрадиция суроосун. Ал боюнча так маалыматты прокуратура жооп берет деп ишенем. Рахмат. Рахмат. Баш прокуратуранын өкүлдөрү, сиздер ушу Россиядан биз жакка которулган боюнча маалымат берип кетиңизчи. Канча адамды котордуңуздар, канча арыз түштү, канчасын аткардыңыздар? Маалыматыңар барбы? Аз толуктап берейин азыр. Бул 2021 жылы. Акыркы бир эле жылды айтып бериңизчи. Хорошо, аз толуктап бересиз. Урматтуу прокуратуранын өкүлү, жогорку кеңешке жыйынга келип атканда жакшы даярданып, суроолорго так жооп бериш керек. Анан төмөнкүдө дагы айтылгандай, депутат сизге запрос жөнөтсө, сиз айтып атасыз.
ана жооп берем, анан кийин жооп берем деп. Сизге кайсы убакытта айтты, канча ай өтүптүр? Иш чара боюнча регламентиңиз бар, регламентте сроктору жазылуу. Ошо регламент боюнча убагында сиз должны ответить. Если определенные сотрудники своевременно не придерживаются регламента и не отвечают вовремя, вы должны тогда призвать к ответственности этого сотрудника. Акыйкатчы айым, сиз өзүңүзгө жооп берип коюңузчу. Булар маалымат жок келип алышыптыр. Канча сиз суроо жөнөттүңүз? Бул жака котор боюнча булар канчасын аткарды? 2020 көп учурларда билесиңер, бардык бизге кайрылган учурда биз экстрадициясына көмөктөшөбүз да. Бизге маалым болгондочу 2021 жылы 6 арыз болгон экстрадиция боюнча. Бул бүт мамлекеттердеги бизде абакта жаткан жарандарыбыз боюнча 6 арыз менен иштешкенбиз. Азыркы учурдагы ошондой 2-3 маселе бар. Азыркы мен караткан маалдачы. Бирок көп учурда экстрадиция расмий биздин эл аралык келишимдерибиз бар. Алар бир гана башкы прокуратура, жогорку сот аркылуу чечиле турган суроодо биз эми аны тездетип, караш бергилечи деп, анан ал акыйкатчыларына кайрылып, сунуш киргизебиз, чуркайбыз, бирок мамлекеттик деңгээлде жооптуу органдар гана чече алышат да. Рахмат. 10 секунд. Мен баш прокуратуранын өкүлдөрүнө кайрылып кетем да. Биринчиден жыйынга келгенде даярданып келсеңиздер. Экинчиден мындай ушул иштерди кайрылган боюнча так иштесеңиздер. Ал жакта биздин жарандарыбыз түрмөдө отурат. Ошол эле сиздин тууганыңыз жана биздин туугандар. Рахмат. Кийинки сөз